подняло все общество вопль, и плакал народ во всю ту ночь. Ошондо бүт жамаат боздоп жиберди. Эл ошол түнү ыйлап чыкты. И роптали на Моисея и Аарона все сыны Израилевы, и все общество сказала им: «О, если бы мы умерли в земле египетской, или умерли бы в пустыне сей». Исраил уулдарынын бүт жамааты Муса менен Аарунга мындай деп наалыды. О, ушундан көрө Мисир жеринде же ушул чөлдө эле өлүп калсак эмне? И для чего Господь ведет нас в землю сил, чтобы мы пали от меча, жены наши и дети наши достанутся в добычу врагам? Не лучше ли нам возвратиться в Египет? Теңир бизди ал жерге кылычтан өлсүн деп алып бара жатабы? Эми аялдарыбыз менен балдарыбыз душманга олжо болот. Андан көрө Мисирге кайтканыбыз оң эмеспи? И сказали друг другу: поставим себе начальника и возвратимся в Египет. Андан алар бири-бирине өзүбүзгө башчы шайлап алып Мисирге кайра кетели дешти. И пали Моисей и Аарон на лица свои перед всем собранием общества сынов Израилевых. Ошондо Муса менен Аарун Исраил уулдарынын бүт жамаатынын алдында жүз төмөндөп жыгылышты. И Иисус сын Навин и Халев сын Ефонин из осматривавших землю раздрали одежды свои. Ал жерди көрүп келгендердин ичинен Нундун уулу Жашуя менен Жепундун уулу Калеб да кийимдерин айырып жиберишип, И сказали всему обществу сынов Израилевых: земля, которую мы проходили для осмотра, очень-очень хорошая. Исраил уулдарынын бүт жамаатына мындай дешти: биз көрүп келген жер абдан сонун жер экен. Если Господь милостив к нам, то введет нас в землю сию и даст нам ее, эту землю, в которой течет молоко и мед. Эгерде Теңир бизге ырайым кыла турган болсо, анда бизди ал жерге өзү алып барат. Сүт менен бал аккан ошол жерди бизге берет. Только против Господа не восставайте, не бойтесь народа от земли сей, ибо он достанется нам на съедение, защиты у них не стало, а с нами Господь, не бойтесь их. Болгону Теңирге каршы чыкпагыла, ал жердин элинен коркпогула. Биз ал элди жеңип алабыз, анткени алардын коргоочусу жок. Ал эми биз менен Теңир бара жатат, ошондуктан алардан коркпогула. И сказала все общество побить их камнями. Но слава Господня явилась в скинии собрания всем сынам Израилевым. Ошондо бүт жамаат буларды таш бараңга алыш керек деп кыйкырды. Бирок Теңирдин даңкы жыйын чатырынын үстүнө келип, бүт Исраил уулдарына көрүндү. Есть такая сказка. Мындай бир жомок бар. Вы знаете, да, летучая мышь? Да? Жарганат. Жарганат. Жарганатты билесиздерби? Вы знаете, да? Однажды, как между птицами и зверями земными, да, у них произошла война. Жер жүзүндөгү жаныбарлар ортосунда жана чымчыктардын ортосунда согуш болду. Эта летучая мышь, да, она же как будто как летает и как будто не летает, так посередине. Жарганат бул кичине учуп, анан орто жолдо учпай кала турган. Поэтому она вела так себя хитростью. Анан абдан ал өзүн кууп алып жүргөн. Когда ей казалось птицы, да, они побеждают, тогда она раскрыла это крылья. Эгерде ага ошол чымчыктар жеңип бара жаткандыгын билсе, анда ал канаттарын аччу. Я тут птица. А мен дагы чымчакман. А когда она смотрела, что теперь, да, земные такие животные, они побеждают, Эми кайрадан жер жаныбарлар жеңип бара жаткандыгын көргөндө, она потихоньку это крылья обратно все как собирает. ал кайрадан өз канаттарын ачканын кайрадан жыйначу. Я тоже земные животные, говорю. Мен дагы жөн эле жаныбармын. Библия говорит, что Жер жаныбары. летучая мышь это как скверная, говорю, скверная. Китеп бул жарганатты абдан жаман катары айтылат. Нигде не определяется. Эч так чечим чыгара албайт. Да, когда кажется, что себе выгодно, что как птица будьте,
качан өзүнө чымчык катары болгондугу пайдасы бардай көрүнгөндө тогда так она поступает. ал ошондой кылат. Когда ей казалось, что как земные животные это выгодно, Жер жаныбарларындай болгон пайдасы бар болсо, тогда она так поступает. анда ошондой кылат. Наша жизнь тоже одинаковая. Биздин жашообуз дагы ошондой эле окшош. Пока во время служения слушайте Слово Бога, Сиздер чогулуш учурунда Кудайдын сөзүн угуп жатканда, вы поступаете как небесные люди. сиздер асмандагы адамдардай кыласыздар. Пока у себя дома вы живете, Өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө болгондо вы живете как мирские люди. дүйнөлүк адамдардай болуп жашайсыздар. Тогда нигде не определяется наша жизнь. Ошондо биздин жашообуз эч жерде так аныкталбайт. Когда вы читаете Библию, Качан сиздер китепти окуганда, все, что Библия нам говорит, очень простая истина. китеп айтып жаткан бизге нерсенин баардыгы абдан жеңил чындык. Например, когда Бог сотворил небо и землю, Мисалы, Кудай асман менен жерди жаратканда, Бог все, что для человека необходимый, уже все сотворил. Кудай адамга керектүү нерсенин баардыгын ал жараткан. Даже не спросил у человека, Адамдан сураган дагы эмес. что тебе нравится. Сага эмне жагат? Это ты хочешь, не хочешь? Сен буну каалайсыңбы же каалабайсыңбы? Чем человек о своей жизни рассуждает, Адам өз жашоосунун үстүнөн ой жүгүрткөнгө караганда, Бог лучше знает, что для нас необходимо. Кудай бизге эмне керектигин ал так билет. Поэтому Бог все для человека все сотворит. Ошондуктан Кудай адам үчүн баардыгын жараткан. В самый последний момент Бог сотворил человека. Эң акыркы учурда адамды жараткан. Тогда Бог все это для человека сотворил не потому, что человек за это заслужил. Мунун баардыгын Кудай жараткандын себеби ал адам татыктуу болгондугу үчүн эмес. Все, что Бог дал человеку, это была не зарплата для человека. Кудай бергендин баардыгы маяна акы катары эмес болчу адам Это үчүн. все дар, Мунун баардыгы это белек, все благодать, мунун баардыгы ырайым, это все любовь Господа. мунун баардыгы Теңирдин сүйүүсү. Аминь. Аминь. Но человек все получил от Бога. Бирок Кудай адам Кудайдан баардыгын алды. Тогда почему это потерял человек? Бирок эмне үчүн ошол баардыгын жоготту адам? Это важно. Бул ушул маанилүү. Да, человек, он хороший, плохой, несмотря на это, Бог все дал. Кудай адам жакшыбы, жаманбы ал нерсесине карабай баардыгын берди, даярдады. Потому что Бог сам любит нас. Анткени Кудай өзү бизди сүйөт. Из-за великой любви, Ошол улуу сүйүүсү үчүн, из-за великой благодати Божьей, Кудайдын улуу ырайымы үчүн Бог все дал нам. бизге баардыгын берди. Тогда почему потерял? Анда эмне үчүн биз жоготтук? Почему человек потерял райскую жизнь? Эмне үчүн бейиштик жашоону адам жоготуп алды? Только одна причина. Бир гана маселе бар. Когда мы читаем Бытие, Качан биз башталгычта окуганда, Бог сказал, плод от дерева познания добра и зла не ешь, а него сказал. жакшылык менен жамандыкты айырмалап билдирген дарактын жемишин жебе деп айткан Кудай. В тот день, когда ты вкусишь от него, смертью умрешь, сказал. Качан сен ошон дарактын жемишин жегенде өлүм менен өлөсүң деп. Когда человек все потеряет, Качан адам баардыгын жоготот, Бог сказал о моменте, который человек все потеряет. Кудай баардыгын адам жогото ала турган убакыт жөнүндө, учур жөнүндө алдын ала айткан. Когда все потеряет? Качан жоготот? В тот день, в тот момент, когда ты вкусишь от него. Качан ошол учурда, дарактын жемишин жеген учурда, ошондо баардыгын жоготосуң. Там в Еденском саду, там посредине, там было два дерева. Эдем багында ал жерде эки дарак бар болчу. Там одно дерево – это дерево жизни, Бир дарак бул өмүр дарагы, другое дерево плода познания добра и зла. экинчи дарак болсо жакшылык менен жамандыкты айырмалап билдирген дарактын жемиши дарагы. Бог что сказал? Кудай эмне деп айтты? Только Бир гана плод от дерева познания добра и зла не ешь от него. бир гана жакшылык менен жамандыкты айырмалаган дарактын жемишин жебе деп.
Тогда плод жизни можно кушать или нет? Анда өмүрдүн дарагын жемишин жесе болобу же болбойбу? Можно, Болот. правда? Чынбы? Можно кушать. Жесе болот. Только нельзя кушать что? Бир гана эмненин дарагын жесе болбойт? Да, плод плода дерева познания добра и зла. Дарактын жемиши бул дарак жакшылык менен жамандыкты айырмалаган дарактын жемиши. Значит, если человек только это не кушает, Эгерде адам бир гана ошол дарактын жемишин жебесе, Бог уже дал человеку райскую жизнь. Кудай адам үчүн бейиштик жашоону берди. Человек только это не кушает, Бир гана ошол дарактын жемишин жебесе, тогда человек может жить, наслаждаться райской жизнью. анда адам бейиштик жашоо менен жыргап рахаттанып жашай алат. Только по одной причине человек так не может жить. Бир гана бир себептин айынан адам ушинтип жашай албайт. Что? Бул кандай? Человек, когда принимает решение или мысли от плода познания добра и зла. Качан адам ойлорду же болбосо чечимди жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишинен кабыл алганда. Из-за этого человек не может жить райской жизнью. Ошол үчүн ал бейиштик жашоо менен жашай албайт. То есть в вашей жизни Сиздердин жашооңуздарда вам нужно принять одно решение. сиздерге бир чечим чыгарышыңыздар керек. Что-то вам нельзя принимать. Бир нерсени кабыл албаш керек. Если вы это принимаете, Эгерде сиздер ошону кабыл алсаңыздар, хотя Бог все вам дал, Кудай сиздерге баардыгын берген болсо хотя да, Бог всем вам открыл, баардыгын ачкан болсо да, но когда вы принимаете то, что Бог запретил вам, качан Кудай тыйыз болгон нерсеге сиздер колуңуздар тийгизгенде алганда, только из-за этого вы все потеряете. ошол үчүн гана сиздер баардыгын жоготосуздар. Вам понятно? Түшүнүктүбү? Да? Не сложно, да? Кыйын эмес, Только одно нельзя принимать. бир гана бир нерсени кабыл алганга болбойт. Поняли, да? Түшүндүңүздөр, Да? Давайте мы посмотрим дальше. уландысын карайбыз. В Бразилии там нынешний президент Лула. Бразилияда азыркы президент Рула. Он уже третий раз президент. Ал үчүнчү жолу президент болду. Хорошо, да? Жакшыбы? Уже третий раз президент. Үчүнчү жолу ал президент болду. Тогда у него что, богатая семья или хорошие условия было? Же ал ушундай болгондугунун себеби анын үй бүлөсү бай беле же жакшы шарттары бар беле? Нет. Жок болчу. Он очень бедной семье он был. Ал родился. абдан кедей үй бүлөдө төрөлгөн. Отца нету. Атасы жок. И он кушал такой, как испорченный хлеб кушал. Бузулган нанды жеген. Да, из-за Көгөргөн. бедности. Абдан кедей болгондугуна байланыштуу. Поэтому, когда он был маленький, его мать умерла. Ошондон ал кичинекей болгондо эле анын апасы да каза болгон. Перед смертью мама так сильно переживала за сына. Апасы өлөр алдында абдан баласы үчүн тынчсызданган. Как он дальше может жить, да, в этом мире? Кантип эми ал ушул дүйнөдө жашай алат? У него нет родителей, Анын ата энеси жок, у него нет денег, акчасы жок, у него нет образования. анын билими жок. Поэтому мама хотела, чтобы как-то его поддержать. Бирок ага абдан күч бергиси келген. Поэтому перед смертью 3 слова завещанием оставила. Ошондуктан ага мурас катары өлүм алдында апасы 3 сөз калтырган. Первый, все в порядке. Бардыгы жайында. Бул биринчи. Второй, все это было хорошо. Экинчиси бул бардыгы жакшы болгон. Третий, все будет хорошо. Үчүнчүсү бардыгы жакшы болот. Очень легко, да? Абдан жеңил. Еще раз, все в порядке. Бардыгы жакшы жайында. Это было хорошо. Бул жакшы болгон. И все будет хорошо. Жана бардыгы жакшы болот. Это 3 слова она как завещанием передала сыну. Бул 3 сөздү мурас катары баласынан калтырган. У сына, у Рулы, да, у него ничего не было. Рулда эч нерсеси жок болчу. Только это 3 слова мамы. Бир гана апасынын 3 сөзү. Он это принял Ал ошону кабыл алды и сохранил в своем сердце. жана ошол киризди өзүнүн жүрөгүндө сактап алган. У него жизненные обстоятельства не поменялось. Анын жашоосундагы шарттары өзгөргөн жок. Все равно трудности продолжаются. Кыйынчылыктар уланган. Когда ему было 14 лет, Качан ал 14 жашка толгондо, как токар, который работает, да, машинами.
Машина менен иштеген адамдарды кантип айтат? Токарь, да? Токарь. Токарь. Он токарем работал. Ал токарь болуп иштеген. И он 4 пальца потерял. Ал 4 манжасын жоготуп алган. И этот завод его уволили. Ошол завод аны жумуштан чыгарып салган. Ему было 14 лет. Ал 14 жашта болчу. Он пальцы потерял Ал манжаларын жоготуп и алган. работу потерял. Жана жумушун жоготту. Как вы думаете? Кантип ойлойсуздар? Это радость? Бул кубанычтуубу? Это радость? Кубанычтуубу? Нет? Жок. Вы просто не слушали слово мамы. Жоңку гана сиздер апасынын сөзүн уккан эмессиздер. Все в порядке. Бардыгы жайында. Это было хорошо. Бул жакшы болгон. Все будет хорошо. Жана бардыгы жакшы болот. Лула, он не думал, что это плохо. Рула бул жаман нерсе деп ойлогон эмес. Мама сказала, Апасы айткан, это было хорошо. бул жакшы болгон. Все в порядке. Бардыгы жайында. Все будет хорошо. Бардыгы жакшы болот. Поэтому он мог одолеть такой тяжелый момент. Ошондуктан ушундай оор учурду ал жеңе алган. Когда ему было 18 лет, Качан ал 18 жашка толгондо он женился, ал үй бүлө курган. но эта девочка, да, забеременела. Ал ошол үйлөнгөн кыздын боюнда болгон. Но эта беременность, когда было 8 месяцев, Качан жубайында 8 ай болгондо ичинде балага это она заболела. ал ооруп калган. Это Лула ее привел в больницу, Рула аны дарыканага алып келген, ооруканага. но не было денег для лечения. Бирок аны дарылаш үчүн акчасы жок болчу. Поэтому больница выгнала их. Ошондуктан оорукана аларды чыгарып салган. Еще другой Клуб больница салган. пришел, Ошондуктан ал башка ооруканага барган. тоже они не приняли их. Алар да аны кабыл алган эмес. Это у жены была ребенок в утробе, Жубайынын ичинде баласы бар болчу кичинекей. даже не такая серьезная болезнь была. Бул анча деле оор, абдан кыйын оору эмес болчу. Но из-за того, что не могла получить лечение, Бирок ошон дарылоо алынбагандыгына байланыштуу она умерла с этим ребенком. ошол кичичиндеги баласы менен чогуу каза болгон. Тогда Лула что сказал? Рула анда эмне деп айткан? Это было хорошо. Бул жакшы болгон. Все в порядке. Бардыгы жайында. Все будет хорошо. Бардыгы жакшы болот. Потом он снова стал работать в заводе, Андан кийин ал кайрадан заводдо иштеп баштады. как профсоюз, да, он туда участвовал. Профсоюзда ал катышкан. И для правы, да, как рабочий, да, он начал бороться, Жана жумушкерлердин укуктары үчүн ал күрөшө баштаган. и его посадили в тюрьму. Аны түрмөгө тургузушкан. И он сказал, это Ну. было хорошо, Мындай деп айткан, бул жакшы болгон. все в порядке, Бардыгы жайында. все будет хорошо. Бардыгы жакшы болот. Он никогда так не сдался. Ал эч качан колун түшүргөн эмес. У него в сердце всегда слово мамы было. Анын жүрөгүндө дайыма апасынын сөзү болгон. Все трудные моменты, все преодолевая, Бардык кыйынчылыктарды ал жеңип, он уже 3-й раз президент Бразилии. ал 3-чү жолу азыркы учурда Бразилиянын президенти. Вам надо одно понять. Сиздер бир нерсени түшүнүңүздөр керек. Человек, кто успешно, счастливо живет, Адам ийгиликтүү, бактылуу жашап жаткан, человек, кто постоянно страдает, неудачно живет, дайыма кыйналган адам, ийгиликсиз жашаган адам. знаете, в чем разница? Өкүн айырмасы эмнеде билесиздерби? Чтобы ваша жизнь была стабильная, успешная, Сиздердин жашооңуздар туруктуу жана ийгиликтүү болуш үчүн вам нужна философия. сиздерге философия керек. Или по-другому, вам нужна определенная душа, вам нужна. Тескерисинче айтканда, же болбосо сиздерге аныкталган жөн-дүйнө керек. Ни в коем случае это не меняется. Эч качан бул нерсе өзгөрбөйт. Нельзя как туда-сюда шататься. Бул жака болуп шекшенгендин кереги жок. Если уже так определили душу, Эгерде так ушинтип жан-дүйнөңүздөрдү аныктаган болсоңуздар, несмотря на какое обстоятельство, кандай гана болбосун жагдай, до конца идти. аягына чейин баруу. Если у вас нет такой души, Эгерде силерде ушундай жан-дүйнө жок болсо,
Бизнесом заниматься тоже не получается. Анда бизнести алып баруудагы бул кыйын болот. Семейный вопрос тоже не получается. Жана үй бүлөлүк суроолорду дагы чечүү кыйын болот. Почему? Эмне үчүн? Если в душе этого президента Эгерде ушул президенттин жан дүнүсүндө не было бы определенной души, что я только как мама сказала, я так верю, так аныкталбаган жан дүнөсү жок болсо, апам кандай деп айтса ошондой кылам деген. тогда он сколько раз плакал бы, Анда ал канча жолу ыйламак, сколько раз в жизни рыдал бы, канча жолу ал өкүрүп ыйламак, сколько раз разочаровался бы. канчалык ал кайгырмак. До того, как стать президентом, Ал президент болгонго чейин, вполне возможно, он давно покончил с собой. балким ал өзү кол салмак. Почему он туда не попал? Ал эмне үчүн Потому что у него есть видимое обстоятельство. Да? Ну, такое бестие. Почему? кыйынчылыкка эмне үчүн ал жөккөн жок, анткени анда У него всегда, да, ему кажется, нехорошее обстоятельство было. ага дайыма көрүнгөндө абдан жаман жагдайлар болчу. Правда? Чынбы? Но почему он туда не погрузился? Бирок эмне үчүн анда ал кандайдыр бир оор жаратылган жок? Потому что он это не принимает. Анткени ал ушул нерселерди кабыл алган эмес. Еще раз я вам Дагы говорю, бир жолу силерге айтып жатам. чтобы ваша жизнь была счастливая, Сиздердин жашооңуздар бактылуу болуш үчүн, чтобы ваша жизнь была удачная, сиздердин жашооңуздар ийгиликтүү болуш үчүн, есть и то, что вам нельзя принимать. сиздерге кабыл алганга болбой турган нерсе бар. Даже Бог дал райскую жизнь, Кудай бизге бейиштик жашоону дагы берди. когда Адам принял плод от дерева познания добра и зла, Качан адам ата жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишин жегенде, он все потерял. кабыл алганда ал баардыгын жоготту. Да, президент Лула. Ооба, президент Рула, Бог дал ему жизнь президента. Кудай ага президенттин жашоосун берген. Если он принял бы, что, о, я пальцы потерял, Эгерде ал ой менен манжалардын жоготтум, меня уволили, мени жумуштан кууп салышты, моя жена умерла, менин жубайым каза болду, из-за того, что денег не было, акча жок болгондугуна байланыштуу, даже ребенок даже умер. балам дагы каза болду, Да, меня посадили в тюрьму. мени түрмөгө отургузушту. Он такие вещи принимая, он не мог бы стать президентом. Эгерде ал ушундай нерселерди кабыл алса, анда ал президент боло албайт болчу. Для здоровья тела Денеси сак болуш үчүн, вы же не кушаете, да, испорченное молоко. дене сак болуш үчүн сиздер бузулган сүттү ичпейсиздер, туурабы? Когда вы в магазине покупаете молоко, Качан сиздер дүкөндөн сүт сатып алганда, вы срок годности, вы смотрите, проверяете, да? анын мөөнөтүн текшересиздер, туурабы? Почему это проверяете? Эмне үчүн аны текшересиздер? Вы сами знаете, что это нельзя пить. Анткени бузулганды ичпеш керек экендигин билесиздер. Испорченное молоко пить нельзя. Бузулган сүттү ичкенге болбойт. Поэтому вы заранее проверите, Ошондуктан алдын ала сиздер текшересиздер. это можно ли пить или нет. Муну ичкенге болобу же болбойбу? Для вашей души, Сиздердин жан дүйнөңүздөр үчүн, для вашей счастливой жизни сиздердин бактылуу жашооңуздар үчүн тоже есть и то, что вам нельзя принять вашу душу. сиздерге жан дүйнөңүздөргө кабыл албай турган нерсе бар. Нельзя, ни в коем случае нельзя принимать такое тоже есть. Кандай гана болбосун кабыл албай турган нерсе дагы бар. Но большинство людей Бирок көп адамдар живут просто легкомысленно. жөн гана жеңил ойлоп жашашат. Давайте мы посмотрим. Аяк жазууну карайбыз. Бытие 1 глава, Башталыш 1 бөлүм, 31 стих. 31 ырса. И увидел Бог все, что Он создал, и вот хорошо весьма. И было вечер, и было утро, день 6. Кудай өзү эмне жаратса, ошонун бардыгы абдан жакшы экендигин көрдү. Кеч кирип таң атты, 6 күн өттү. Да, вопрос. Суроо. Бог что увидел? Кудай эмнени көрдү? Бог что увидел? Эмнени көрө алды? Все, что создал, да? Бардыгы жараткан нерсенин бардыгы, Правильно? чынбы? Да, что Бог сказал? Кудай эмне деп айтты? Хорошо. Абдан жакшы.
чуть-чуть хорошо или весьма хорошо? Кичине жакшыбы же абдан жакшыбы? Весьма хорошо сказал, да? Абдан жакшы деп айтты. Тогда все, что Бог создал, Анда Кудай жараткан нерсенин бардыгы, все, что Бог делал, Кудай кылган нерсенин бардыгы, все, что Бог делает в вашей жизни, Кудай сиздердин жашооңуздарда кылып жаткан нерсенин бардыгы, Бог что сказал? Кудай эмне деп айтты? Весьма хорошо, Абдан жакшы, весьма хорошо, абдан жакшы, весьма хорошо. абдан жакшы. Аминь. Аминь. А вы что говорите? А сиздер эмне деп айтып Нет, это жатасыздар? плохо, Жок, бул жаман. это грустно, Бул абдан это печально, бул абдан аянычтуу. это не нравится. Бул мага жакпайт. Почему это так? Бул эмне үчүн мындай? Это непонятно. Бул түшүнүксүз. Почему такое со мной происходит? Эмне үчүн ушундай нерсе менен болуп жатат? Много чего плохого у вас есть. Көп жаман нерселер сиздерде бар. Почему? Эмне үчүн? Бог вам дал все, что было весьма хорошо. Кудай сиздерге бардыгы абдан жакшы болгон нерсени берди. Бог вам дал райскую жизнь. Кудай сиздерге бейи жашоосун берди. Весьма хорошую жизнь Бог вам дал. Абдан жакшы жашоону сиздерге Кудай берди. Почему плохо? Эмне үчүн жаман? Из-за чего плохо? Эмне үчүн жаман? Вы просто принимаете мысли от плода познания добра и зла. Жон гана сиздер жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемишин жыйынтыгын каалап жатасыздар. Поэтому вы все потеряете. Ошондуктан сиздер бардыгын жоготуңуздар мүмкүн. Бог сказал, Кудай айтты, смертью умрешь. өлүм менен өлөсүңөр. Когда в тот день, когда ты вкусишь от него, Качан сен ошол дарактын жемишин жегенде смертью умрешь. өлүп каласың. Мама сказала президенту Луле, Президент Руланын апасы мындай деп айтты. все в порядке. Бардыгы жайында. Это было хорошо. Бул жакшы болгон. Все будет Жана хорошо. бардыгы жакшы болот. Пока он находился в условии матери, Ал апасынын сөзүнүн ичинде болгондо, хотя у него в жизни были разные проблемы и трудности, анын жашоосунда көп кыйынчылыктар, жагдайлар болсо дагы, он туда не погрузился. ал ушул кыйынчылыктардын ичине түшкөн жок. Не потому, что проблемы не было. Жөн гана ал маселе жок болгондугу үчүн эмес. Не потому, что трудностей не было. Же кыйынчылык жок болгондугу үчүн эмес. Просто в душе этого президента Жөн гана ошол президенттин жан дүйнөсүндө была определенная душа. аныкталган жөн дүйнөсү болгон. Мама сказала, Апам айтты, это было хорошо, бул жакшы болгон, все в порядке, бардыгы жайында, все будет хорошо. бардыгы жакшы болот. Мама, не обманывай меня. Апам мени алдабайт. Это что мама сказала, это правда. Апам айткан нерсе чындык. Поэтому он мог все это преодолевать. Ошондуктан ошол бардык кыйынчылыктарды жеңе алган. Если в вашей душе Эгерде сиздердин жан дүйнөңүздөрдө Слово Всевышнего Бога эң улуу Кудайдын сөзү занял бы место в вашем сердце, сиздердин жүрөгүңүздөрдө орун алса, когда вам кажется плохо, сиздерге абдан жаман сезилгенде, когда вам кажется непонятно, сиздерге түшүнүксүз болгондо, нет, Бог сказал, что весьма хорошо. жок, Кудай абдан жакшы деп айтты. Все, что сейчас Азыр происходит, болуп жаткан нерсенин бардыгы, это весьма хорошее. бардыгы абдан жакшы. Бог добрый. Кудай бул боорукер. Бог никогда не делает зло для меня. Кудай эч качан мен үчүн жамандык кылбайт. Все, что в моей жизни происходит, Менин жашоомдо болуп жаткан нерсенин бардыгы мне кажется плохо. мага жөн гана жамандай сезилет. Мне кажется трудно. Мага кыйындай сезилет. Это чей стандарт? Бул кимдин стандарты? Мой стандарт добра и зла. Бул менин жакшылык менен жамандыкты айырмаган стандарты. Почему трудно? Эмне үчүн кыйын? Почему тяжело? Эмне үчүн татаал? Потому что я принимаю мысли от своего стандарта добра и зла, поэтому тяжело. Анткени мен өзүмдүн жакшылык менен жамандыкты айырмаган стандартымдын чечимдерин кабыл алам. Если в вашем сердце Эгерде сиздердин жүрөгүңүздөрдө это слово Бога поставили бы как слово мамы президента Лулы, ошол Кудайдын сөзүн Рула президенттин апасынын сөзүндөй кылып коюп койгон болсоңуздар, нет, это Бог сказал, что весьма хорошо. жок, муну Кудай абдан жакшы деп айтты. Да, все, что Бог создал, Кудай жараткан нерсенин бардыгы все, что Бог делает, жана Кудай кылган нерсенин это бардыгы весьма хорошее. бул абдан жакшы. Аминь. Аминь. Иосиф попал в яму. Жусуп чуңкурга түштү. Эй, плохо! Ой, жаман. Это его стандарт добра и Ал зла. анын жакшылык менен жамандыкты айырмаган Это стандарты. тоже весьма хорошо. Бул дагы абдан жакшы. Он стал рабом. Ал кул болду. Ой, почему? Ой, эмне үчүн? Зачем? Эмне үчүн? Это его стандарт добра и зла. Ал анын жакшылык менен жамандыкты анын стандарты. Это тоже весьма хорошо. Бул дагы абдан жакшы.
Он попал в тюрьму. Ал түрмөгө түштү. Как это так со мной происходит? Бул эмне үчүн ушундай болуп жатат мен менен? Ему кажется плохо. Алга жамандай сезилет. Бог что говорит? Кудай эмне деп жатат? Я это делаю. Мен муну кылып жатам. Все, что я создал, Мен жараткан нерсенин бардыгы, все, что я делаю в твоей жизни, мен сен жашооңдо кылган нерсенин бардыгы это весьма хорошо. бул абдан жакшы. Аминь. Аминь. Когда Иосиф стал управителем, Качан Жусуп башкаруучу болгондо, тогда что он обнаружил? ал эмнени көрө алды? Я яму попал, Мен чуңкурга түштүм. я стал рабом, Мен кол болдум. я в тюрьму попал. Мен зынданга түштүм. Это все было для того, чтобы я стал управителем. Мунун бардыгы мен башкаруучу болуш үчүн болду. Без этого я не мог бы стать управителем. Эгерде бул нерсе жок болсо, анда мен башкаруучу боло албайт болчумун. Я не мог бы сохранить мою жизнь моей семьи. Мен өзүмдүн жашоомду жана үй бүлөм жашоосун сактай албайт болчумун. Бог в моей жизни все это дело, это добро. Кудай мен жашоомдо кылган нерсенин бардыгы жакшы. Это было весьма хорошее. Бул абдан жакшы болгон. Когда Иосиф это понял, Качан муну Жусуп түшүнө алды? тогда, когда в душе Иосифа это слово Бога победило все его мысли, Качан Жусуптун жүрөгүндө Кудайдын сөзү анын бардык ойлорун жеңгенде, Манассия произошла. Минаше болду. До сих пор в душе Иосифа плохо это было. Бир учурга чейин бардыгы жаман болгон. Это откуда принял? Бардыгын кайдан кабыл алган? От плода познания добра и зла. Жакшылык менен жамандыктар маган дарактын жемиши негизинен. Пока эти мысли остаются в душе Иосифа, Ошол ойлор анын жанынын үстүнө калган болсо, он несчастливый. ал бактылуу эмес. Даже он стал управителем. Ал башкаруучу болсо дагы, Пока эти мысли в душе Иосифа остаются, ошол ойлор Жусуптун жүрөгүндө калган болсо, он несчастливый. ал бактылуу эмес. Вам надо понять, Сиздер түшүнүшүңүздөр керек. чем сейчас Бул азыркы учурга у вас, караганда, когда лучше машина, сиздерде жакшы машина болсо, лучше квартира, жакшы батир болсо, лучшие условия жизни, жакшы жашоо үчүн шарттар даже болсо, райскую жизнь вы получили бы. бейиш жашоосун алсаңыздар дагы, Пока вы принимаете мысли от плода познания добра и зла, бирок сиздер жакшылык менен жамандыктар маган дарактын жемишин негизинен чечимди кабыл алсаңыздар, у вас настоящее счастье не будет. сиздерде чыныгы бакыт болбойт. У вас настоящая радость не будет. Чыныгы кубаныч болбойт. Почему? Эмне үчүн? Бог сказал, Анткени Кудай айтты. в тот день ты вкусишь от него, Сен качан ошол дарактын жемишин жеген учурда смертью умрешь. өлүп каласың. Ты все Сен потеряешь. бардыгын жоготосуң. Бог так сказал уже. Ушинтип Кудай айтты. Из-за того, что это слово не послушался, Бирок ошол сөздү укпагандыгына байланыштуу тиле албагандыгына всякая трагедия жизни началась. баардык жашоосунда кыйынчылыктар башталды. Почему до сих пор проблема продолжается в нашей жизни? Эмне үчүн азыркыга чейин биздин жашообузда кыйынчылыктар уланып жатат? До сих пор это слово не принимай. Анткени азыркыга чейин ошол сөздү кабыл алган эмеспиз. До сих пор это слово не принимай. Азыркыга чейин бул сөздү биз кабыл албайбыз. Нельзя кушать, сказал. Жегенге болбойт деп айтты. Тогда надо уже душу определить. Анда жан дүйнөсүн аныкташ керек. Бог сказал нельзя. Кудай болбойт деп айтты. Я больше не буду принимать. Мен мындан ары кабыл албайм. Я больше не буду кушать. Мындан ары жебейм. Даже хоть я умру, Мен өлүп калсам дагы, я больше не буду принимать. мен кабыл албайм. Почему нет такой души? Эмне үчүн ушундай жан дүйнө жок? Почему до сих пор, как вам удобно, иногда птица, иногда земные животные? Эмне үчүн сиздерге качан ыңгайлуу болгондо чымчык болуп, же болбосо жер жаныбарлары болуп, Почему душа ваша не определяется в слове Господа? так турбайсыздар жана Кудайдын сөзүндө жан дүйнөңүздөр так аныкталбайт. Сатана обманывает нас. Шейтан бизди алдайт. Отец пастора Оксупака, Пастор Оксупактын атасы он долго не принял Евангелие. көп учурдун ичинде ал жакшы кабарды кабыл алган эмес. Его сын же пастор. Анын уулу пастор. Его сын же настоящий слуга Божий. Анын уулу чыныгы Кудайдын кулу. А почему отец не принимает Кызматчысы, Иисуса? бирок анын үчүн атасы кабыл албай жатат Иса Машиякты. Иисуса принимать это плохо? Исаны кабыл алган жаманбы? Что наши грехи и с кровью Иисуса прощены, это принять это плохо? Эмне биздин жашообузда биздин күнөөлөрүбүз Исанын каны менен жуулгандыгын кабыл Когда алган вы кыйынбы? принимаете, что все грехи ваши прощены кровью Иисуса на кресте, тогда вы что-то потеряете? Качан сиздер сиздин бардык күнөөлөрүңүздөр ачык катылгандыгын кабыл алганда сиздер бир нерсе жоготосуздарбы? Ничего нет плохого. Жаман эч нерсе жок. Аминь. Аминь.
А тогда почему не принимает? Анда эмне үчүн кабыл алышпайт? Почему он откладывается? Ал эмне үчүн жылат ошол нерсе? Он только перед смертью принял. Ал бир гана өлүм алдында кабыл алган. Что мешал его сердцу принять это Евангелие? Ошол жакшы кабарды кылыш үчүн анын жүрөгүндө эмне тоскоол болгон? Что мешает в вашем сердце принять Слово Бога? Сиздердин жүрөгүңүздөрдө Кудайдын сөзүн кабыл алыш үчүн эмне тоскоол болот? Что делает, чтобы вы постоянно откладывали? Эмне себеп болот сиздер баары дайыма жылдырганга? Отец пастор пока что говорил? Пастор Оксупактын атасы эмне деп О, айтты? я сейчас не могу. Ой, азыр мен андай кыла албайм. У меня есть друзья. Менин досторум бар. Скоро это юбилей моего друга. Менин досумдун жакында юбилейи болот. Тогда я не могу не прийти туда. Анда мен ошол жака бара кое албайм. С друзьями я должен пить водку. Мен досторум менен арак ичишим керек. А если я буду верить в Иисуса, Эгерде мен Исага ишенсем, надо же бросать водку. анда ичкиликти токтотуш керек. Нельзя же пить водку. Арак ичкенге болбойт. Но так как друзья для меня очень важные, Бирок мен үчүн досторум абдан маанилүү болгондугуна байланыштуу, поэтому я сейчас не могу верить в Иисуса. мен азыр Исага ишене албайм. Когда юбилей моего друга закончится, Качан менин досумдун юбилейи бүткөндө, тогда я буду верить в Иисуса. ошондо мен Исага ишенем. Еще юбилей друга закончился, Досумдун юбилейи бүттү. теперь пастор говорит: Эми пастор Оксупай айтып жатат. отец, теперь вы верите в Иисуса? Ата, эми сиз Исага ишенесизби? Отец говорит: нет. Жок. Почему? Эмне үчүн? Вы же сказали, что я после этого юбилея буду верить. Сиздер ушул юбилейден кийин мен ишенем деп айтпадыңыздарбы? Ты знаешь, это у моего друга, эта дочь скоро выходит замуж. Сен билесиңби, менин досумдун кызы жакында турмушка чыгат. На свадьбе я должен пить водку. Мен тойдо арак ичишим керек. Без этого нельзя обойти. Ансыз болбойт. Поэтому я пока не могу верить в Иисуса. Ошондуктан азырынча мен Исага ишене албайм. Вам смешно, да? Сиздерге абдан күлкүнүчтүү, Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Почему вы не принимаете такое решение, что кроме Слова Бога больше я не буду принимать? Эмне үчүн сиздер Кудайдын сөзүнөн башка нерсени мен кыла албайм деп чечим чыгарбайсыздар? Потому что я люблю это. Анткени мен бул нерсени жакштырам. Я не могу оставить это. Мен бул нерсени калтыра албайм. Я не могу бросать это. Мен бул нерсени таштай албайм. Конечно, верить в Бога хорошо, Албетте Кудайга ишенген бул жакшы. но я же не могу это оставлять. Бирок мен бул нерсени калтыра албайм да. Поэтому в следующий раз, Ушундан кийинки жолу не сейчас, азыр эмес. потом. Анан И таким образом год откладывает, ушинтип 1 жылга жылат, 5 лет откладывает, 5 жылга жылат, 10 лет откладывает. 6 жыл жылдырат. До сих пор Азыркыга чейин нету определенной души. так аныкталган жөндөмү жок. Причина какая? Себеп кандай? Просто думаете, что надо все бросать, Жөн гана бардыгын ташташ керек деп ойлойсуз. надо все оставить. Бардыгын калтырыш керек. Я не могу так жить. Мен мынтип жашай албайм. Я не могу жить, как пастор Оксупак. Мен пастор Оксупактай болуп жашай албайм. Я не могу жить, как Павел. Мен Павылдай болуп жашай албайм. Я же не такой духовный человек. Мен андай руханий адам эмесмин да. Поэтому, да, слава Богу, что пастор Оксупак, Петр, Павел такие духовные. Ошондуктан пастор Оксупак, Петр, Павыл ушундай руханий болгондугуна абдан жакшы. Но я не Рахмат. такой. Рахмат, бирок мен андай эмес. Я не могу так жить. Мен антип жашай албайм. И так человек откладывает. Ушинтип адам жылдырат. Правда? Чынбы? Да? Чынбы? Как вы думаете? Кантип ойлойсуздар? Чтобы отец пастора Оксупака получил прощение греха, Пастор Оксупактын атасы күнөөрдөн кечирим ала алыш үчүн водку надо оставить. ичкиликти калтырыш керекпи? Аракты. Это какое-то отношение имеет? Бул кандайдыр бир мамилеси барбы? Для того, чтобы он получил прощение от греха, Ошол күнөөлөрдөн куткарылуу алыш үчүн. если он водку не оставляет, Эгерде ал аракты калтырбаса, тогда не может получить прощение греха. анда эмне күнөөлөрдөн кечирим ала албайбы? Водку не оставляет, тогда не может получить прощение греха. Аракты калтырбаса, анда күнөөлөрдөн кечирим ала албайбы? По-другому. Тескерисинче, Был человек Симонсов. мындай Сибиңсук деген адам болгон. Ладно, пастор Оксупак, он был не спасенный. Макул пастор Оксупактын атасы ал куткарылуу Да, болгон теперь эмес. Симонсов, он брат. Симуңсук бул биздин бир тууган. Он спасенный брат. Ал куткарылган бир тууган. Он уже больше 20 лет ходит в церкви, Ал 20 жылдан бери жыйынга келет, но он водку пил. бирок ал арак ичет. Очень много. Көп ичкен. Его жена надоела жить с ним.
Анын жубайы анын жашаганга абдан тожады. Хотела развести с ним. Ал аны менен ажырашкысы келген. Тогда пастор Окспак сказал Анда пастор Успак мындай деп айткан. этому брату: Бул бир тууганга мырза. вот, брат, смотри Библию. Кана бир тууган бул китепти кара. Бог сделал тебя совершенным. Кудай сени жеткилен кылды. Да, Бог сделал. Ооба, ошондой кылды. Тогда, брат, ты совершенный? Анда бир тууган сен жеткилен Нет, адамсың я ба? не совершенный. Жок, мен жеткилен адам эмесмин. Еще раз посмотри Дагы Библию. бир жолу карай китепти. Да, Бог через Иисуса Христа сделал тебя совершенным. Кудай Иса Машех аркылуу сени жеткилен кылды. Да, Бог это сделал. Ооба, Кудай ошондой кылды. Тогда ты совершенный? Анда сен жеткилен Нет, адамсың я ба? не совершенный. Жок, мен жеткилен адам эмесмин. Это именно летучая мышь. Мына ушул жарганат. Пока читай Библию, Китепти окуп жатканда совершенный. ал жеткилең. Когда ты совершенный, Качан аны сураганда сен жеткилеңсиңби? не, я не совершенный. Жок, мен жеткилең эмесмин. Да? Ошондойбу? Тогда почему его душа не определяется? Анда эмне үчүн анын жан дүйнөсү аныкталбайт? Пастор дальше спрашивал. Пастор дагы улантып сурады. В последний момент Акыркы учурда пастор так сказал: пастор мындай вот деди. здесь есть стакан, Бул жерде стакан бар, есть водка, жана арак бар. ты пил водку, Сен аракты ичтиң, этот стакан на столе положил, бул стаканды кайрадан үстүлгө койдуң. тогда что? Анда эмне? Все равно ты совершенный. Ага карабастан сен жеткилең адамсың. Тогда он принял это слово. Ошондо ал ошол сөздү кабыл алды. А теперь, почему он до сих пор не принял? Ал эмне үчүн ошого чейин кабыл алган эмес? Почему он не принял? Эмне үчүн кабыл алган эмес? Не, я не совершенный. Жок, мен жеткилең адам Какой я эмесмин. совершенный? Кайдагы жеткилең эле. Почему он не мог принять? Ал эмне үчүн ал кабыл ала алган Он эмес? думал: Ал ойлогон. я же пью водку, Мен ичкилик ичип жатам да арак. чтобы я верить, что я совершенный. Мен жеткилең экендигиме ишениш үчүн Я должен оставить водку. мен аракты калтырышым керек. Я не могу. Мен калтыра албайм. Я не могу оставить водку. Мен аракты калтыра албайм. Поэтому не могу говорить, что я совершенный. Ошондуктан мен жеткилеңмин деп айта Почему не албайм. принимаешь Слово Эмне Бога? үчүн Кудайдын сөзүн кабыл албайт? Почему отец пастора пока не принимает Евангелие? Эмне үчүн пастор Успактын атасы жакшыгарды кабыл албайт? Сатана обманул. Шайтан алдайт. Чтобы ты верить в это, Сен ушул нерсеге ишениш үчүн, чтобы ты определил душу перед Богом, сен Кудайдын алдында жөн дүйнөңдү аныкташ үчүн, тебе нужно оставить это. сен бул нерселерди калтырышың керек. Я не могу это оставить. Мен бул нерсени калтыра албайм. Я не могу так жить. Мен мынтип жашай албайм. Я не могу жить только Евангелие, ради Евангелия. Я не могу так Мен жить. бир гана жакшыгары үчүн ушинтип жашай албайм. Сатана такой мысль дает вашей сердце. Шайтан сиздердин жүрөгүңүздөрдө ушундай ойлорду берет. Поэтому верить в Бога это хорошо, Ошондуктан Кудайга ишенген бул но я жакшы. не могу так жить. Бирок мен мынтип жашай албайм. Я не могу не пить водку. Мен аракты иче койбой. Я не могу не делать то, что мне нравится. Мага жакпаган нерселерди кыла коюшум мүмкүн эмес. Поэтому одинаковое слово 3 года, 5 лет слушая, Ошондуктан окшош эле сөздөрдү 3 жыл 5 жыл угуп не принимай. кабыл албайт. Не принимай. Кабыл албайт. И в душе какая мысль есть? Анда жөн дүйнөсүндө кандай ой бар? О, я не могу так жить. Ой, мен мынтип жашай албайм. Я не могу оставить водку. Мен аракты ичкиликти калтыра албайм. Ой, с друзьями надо пить водку. Досторум менен мен арак ичишим керек. Поэтому пока я не могу верить в Иисуса Христа. Ошондуктан мен азырынча Иса Машехка ишене албайм. Почему одинаковый пример постоянно говорит? Эмне үчүн дайыма окшош эле мисалдарды келтиришет? Потому что вы таким образом обманываете сатаной. Анткени сиздер дагы ушундай нерсе аркылуу шайтан менен алданасыздар. Говорить еще раз, Дагы бир жолу айтат, еще раз, дагы айтат, еще раз. дагы И айтат. сатана еще другие мысли дает. Мына шайтан дагы башка ойлорду берет. О, я уже много раз слушал. Ой, мен буга чейин көп жолу Я уккам. уже все это Мен знаю. мунун бардыгын билем. Зачем он одно и то же повторно говорит? Бул мени кайрадан эле эмне үчүн кайталап жатат? Причина простая. Бул абдан себеби Потому жеңил. что вы пока не принимаете. Анткени силер азыркыга чейин Вы кабыл элексиздер. Евангелие пока не принимаете. Жакшы кабарды дагы деле кабыл Если элексиздер. приняли бы, Эгерде кабыл алган не болсоңуздар, надо снова говорить. анда кайра айтыштын кереги жок. Почему постоянно говорит? Эмне үчүн кайрадан айтышат? Потому что не принимаете. Анткени кабыл А я это албайсыздар. все знаю. Ай, мен мунун баарын Я уже билем. спасение получила. Мен куткарылуу алдым. Это для тех, кто еще не знает это. Мунун баардыгы дагы бир эле адамдар үчүн. Почему нам это слово говорит? Эмне үчүн кайрадан ушул сөздү айтып жатат? Почему нам одно и то же слово говорит? Бизге эмне үчүн кайрадан ошол сөздөрдү айтып жатат? Разве пастор не знает, что мы все спасены? Пастор эмне биз куткарылгандыгыбызды билбейби? Сатана сегодня тоже таким образом обманывает. Шайтан дагы азыркы учурда ушинтип алдап жатат. Поэтому
Даже президент Лула, Ошондуктан президент Рула дагы когда в душе определил, что мама сказала так, тогда он стал президентом. качан жан дүйнөсүндө ал так аныктаганда апам айткан ушундай сөздөр так ошондой болот дегенде ал президент боло алды. Почему дети Бога Эмне үчүн Кудайдын уул кыздары не могут стать управителями? башкаруучу боло алышпайт? Даже в самой бедной семье, Эң кедей адамды үй бүлөдө дагы без образования, билимсиз, без никакого условия, эч кандай шарты жок. даже такой человек Ушундай адам дагы в душе слово мамы принял. жан дүйнөсүндө апасынын сөзүн кабыл алды. Душу определил в этом слове мамы. Ошол апасынын сөзүнүн үстүнөн ал жан Он дүйнөсүн уже аныктады. третий раз президент. Ал үчүнчү жолу азыр президент болуп жатат. Мы дети Бога. Биз Кудайдын балдарыбыз. Если вы принимаете слово, Эгерде сиздер Кудайдын сөзүн кабыл алсаңыздар, вы слово вашу душу определяете. Кудайдын сөзүнүн ичинде так жашоо жан дүйнөңүздөрдү аныктасаңыздар, Чем президент Лулы гораздо лучше так вы можете жить. президент Рулага караганда дагы андан дагы жакшыраак жашай аласыздар. Почему так живут? Бирок эмне үчүн ушинтип жашашат? Почему 10 лет назад, Эмне үчүн 10 жыл мурун, 15 лет назад, 15 жыл мурун, 5 лет назад 5 жыл мурун, и до сих пор? азыркыга чейин дагы Почему повторная жизнь продолжается? эмне үчүн кайрадан кайталанган жашоо уланып жатат? Пока вы в этом собрании слушаете Слово Бога, Азыркы чогулушта Кудайдын сөзүн угуп жатканда, вы верите в Слово. сиздер ошол сөзгө ишенесиздер. Вы потом, когда у вас дома, Бирок качан сиздер үйүңүздөргө барганда, вы принимаете плод от дерева познания добра и зла. жакшылык менен жамандыкты ырмаган дарактын жемишин кабыл аласыздар. Тогда не меняется. Анда эч нерсе өзгөрбөйт. Тогда не меняется. Анда өзгөрбөйт. Только здесь верующие. Бир гана ушул жердеги ишенгендер У себя дома не по этому слову живет. үйүндө ушул сөздүн негизинде жашашпайт. Потому что душу не определяет. Анткени жан дүйнөсүн аныкташкан эмес. Тогда слово слушает, Анда Кудайдын сөзүн угушат, много слов знает, көп сөздү билишет, но это слово не может становиться нашей жизнью. бирок ошол сөз биздин жашообузда туруктуу тура албайт. Аминь. Аминь. Якова 1 глава 8 стих. Якова 1 глава 8 стих. 7, 8, 2 стиха будем читать. Да не думай, такой человек получит что-нибудь от Господа. Жакып 1-бөлүм 6-ырсап. Мындай адам кечири 7-ырсап. Мындай адам Теңирден бир нерсе алам деп ойлобой эле койсун. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. 8-ырсап. Эки ойлуу адам өзүнүн бардык жолдорунда туруксуз. Что Библия говорит? Аяк китеп эмне деп жатат? Как летучая мышь. Жарганаттай эле Туда-сюда. тигил жака, бул жака. Божьему Слову тоже верит, Кудайдын сөзүнө дагы ишенет, своим мыслям тоже верит. өзүнүн ойлоруна дагы ишенет. Глазам Бога тоже верит, Кудайдын көз карашына дагы ишенет, своим глазам тоже верит. жана өзүнүн көз карашына дагы ишенет. Такой человек Ушундай адам не думает что-нибудь получить от Господа. Теңирден бир нерсе ала алам деп ойлобой эле койсун. Такой человек Ушундай адам не твердо стоит во всех путях своих. так жана туруктуу бардык өзүнүн жолдорунда турбайт. Президент Лула, Рула он президент твердо стоит ал так турат. в слове мамы. Апасынын сөзүнүн Когда негизинде. он пальцы потерял, Качан ал манжайларын жоготкондо, он туда-сюда не шатается. ал нары бери термелген Он эмес. твердо стоял дальше в слове мамы. Ал так апасынын сөзүндө турганды уланткан. Все в порядке. Бардыгы жайында. Это было хорошо. Бул жакшы болгон. Все будет хорошо. Жана бардыгы жакшы болот. Дальше преодолевал. Жана жеңгенде уланткан. Он стал президентом. Ал президент болду. А сегодня мы Азыр болсо биз бүгүн слушаем Слово Бога. Кудайдын сөзүн угабыз. Если в этом слове вы определяете вашу душу, Эгер ошол сөздүн ичинде сиздер жан дүйнөңүздөрдү аныктасаңыздар, если вы твердо стоите в этом слове, так ошол сөздө турсаңыздар, тогда какая дорога не открывается перед вами? анда кандай гана жолдор сиздердин алдыңыздарда ачылбайт. Почему спасенный верующий человек смело верой жить не могут,
Эмне үчүн куткарылган адамдар коркпостон, тайманбастан ишеnim менен жашай алышпайт? Не стоит твердо в слове Господа. Анткени Кудайдын сөзүндө так турушпайт. Аминь. Аминь. Поэтому Библия что говорит нам? Ошондуктан Китеп бизге эмне деп айтып жатат? Евангелие от Матфея, 18 глава, 9 стих. Матай 18-бөлүм 19-абзац. Потом напишите что-то. 9 стих. Если глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от себя. Лучше тебе с одним глазом войти в жизнь, нежели с двумя глазами быть ввержену в гиену огненную. Кечиресиздер, Матай 18-бөлүм 9-абзац. Эгерде көзүң сени күнөөгө түртсө, анда аны оюп алып, ыргытып жибер. Эки көзүң менен оттуу көлгө ыргытылгандан көрө, жалгыз көзүң менен өмүргө ээ болгонуң жакшы. Здесь что написано? Бул жерде эмне жазылып турат? У человека сколько глаз? Адамдын канча көзү бар? Один глаз или два глаза? Бир көзү барбы же экөөбү? Правда? У вас тоже два глаза? Сиздерде дагы эки көз бар, Да? чынбы? У вас тоже два глаза? Эки дагы көз, Да? эки көз. Вы знаете, почему Бог дал нам два глаза? Эмне үчүн билесиздерби Кудай бизге эки көз берди? Два глаза. Эмне үчүн эки көз берди? Да, вот Библия Мына ыйык китеп. тоже. Вот это Библия тоже. Мына бул ыйык китеп дагы. Ветхий Завет, Новый Завет. Эски келишим жана жаңы келишим. Мужчина, женщина. Аял жана эркек. Да? Два глаза. Эки көз. Что это показывает? Бул бизге эмнени көрсөтүп жатат? Да. Бог показывает, что всегда перед вами есть два взгляда. Кудай сиздерге көрсөткүсү келип жатат. Сиздердин алдыңыздарда дайыма эки көз караш бар. Есть глаз Бога, Кудайдын көзү бар есть глаз человека. жана адамдын көзү бар. Всегда есть два глаза. Дайыма эки көз бар. У вас монеты есть? Сиздерде тыйын барбы? Всегда есть две стороны, да? Дайыма эки тарап бар. Это один монет. Бир эле Но всегда тыйын две болсо стороны дагы. есть, да? Бир эле тыйын болсо дагы эки тарабы бар. Всегда перед вами есть два взгляда. Дайыма сиздердин алдыңыздарда эки көз караш бар. Глаз Бога Кудайдын көзү и глаз человека. жана адамдын көзү. Библия говорит, Китеп айтып жатат. если вы живете с двумя глазами, Эгерде сиздер эки көз караш менен жашасаңыздар, эки көз менен что будет? эмне болот? Ввержено в огненную будет. Оттуу туңгуюкка ыргытыласыздар. Это слово Бога так говорит. Кудайдын сөзү ушинтип айтып жатат. С двумя глазами человек в рай попадет ли? Эки көз менен адам бейишке бара алабы? Нет. Жок. Если человек хочет попасть в жизнь, Эгерде адам жашоо өмүргө баргысы келсе, если человек хочет жить счастливо, эгерде адам бактылуу жашагысы келсе, Библия говорит, китеп айтып жатат. нужно один глаз оставить. Бир көздү калтырыш керек. То есть нужно определить нужно. Так аныкташ керек. Я не буду жить с двумя глазами. Мен эки көз менен жашабайм. И верить Божьему Слову, верить себе, так не буду жить. Кудайдын сөзүнө дагы ишенип, өзүмдүн сөзүмө да көз карашыма да ишенип жашабайм. Я только буду верить глазам Бога. Мен бир гана Кудайдын көзүнө, көз карашына Я ишенем. только верю Слову Господа. Бир гана Кудайдын сөзүнө ишенем. Так именно свой глаз надо оставить. Ушинтип так өзүнүн көзүн калтырыш керек. Человек, который живет несчастливо, Бактысыз жашаган адам какой человек? кандай адам? Мне нужно поехать в Корею, например. Мисалы, мен Кореяга барышым керек. Господи, мне нужно билет купить. Теңир, мен билет алышым керек. Дай мне финанс. Мага акча каражат бер. Я молился Богу, Мен Кудайга сыйындым. но у меня нет денег, чтобы купить билет. Бирок билетти сатып алыш үчүн менде акча жок. Билет подорожает. Билет кымбаттап жатат. Мысль приходит. Ойлор келип жатат. Ой, у меня есть деньги, которые танги поручили за визу. Менде тангиге алып бере турган акча бар. Чтобы они продолжали визу, у меня есть деньги, как где-то сколько сотни долларов. Канча деген бир 100 акча бар, доллар.
И билет со временем еще больше подорожает. Жана учур менен билет дагы кымбаттайт. Какая душа приходит, знаете? Кандай жөнүнө келет билесиздерби? Пока не дешево билет купить. Абзыр арзан болуп жатканда алыш керек. Потом, если я поеду в Корею, Эгерде мен анан Кореяга барсам, как-то финанс появляется, акча каражат пайда болгондо, потом я буду снова покрывать. анан кайрадан мен ошол карыздарды жабам. Такая душа возникает. Ушундай жөндөмү көтөрүлөт. Это, конечно, не вера Бога. Албетте бул Кудайга болгон ишеним эмес. Это именно человеческий способ. Бул адамдын кандайдыр бир аракеттери, Теперь мне нужно душу определить. ыкмасы. Эми мен жөндөмдү аныкташым керек. Да, если так куплю билет, Эгерде мен ушундай билет сатып алсам, тогда вопрос решается, кажется. анда суроо чечиле тургандай. Но это не вера. Бирок бул ишеним эмес. Поэтому нужно верою поступить. Ошондуктан ишеним менен кадамдашташ керек. Знаете, что нужно делать? Эмне кылыш керек билесиздерби? Надо оставить это. Ушул нерсени калтырыш керек. Даже я не поеду в Корею, Мен Кореяга бара албасам дагы, даже что-то будет провал, кандайдыр бир ийгиликсиз нерсе боло турган болсо дагы, я не буду это делать. мен андай кылбайм. Надо конкретно, надо оставить в своем сердце. Так жүрөктө калтырыш керек. Тогда только останется один путь. Ошондо бир гана жол калат. Если Бог не дает, Эгерде Кудай бербесе, конечно, не могу поехать в Корею. анда мен Кореяга бара албайм. Билет подорожает, Билет кымбаттайт, еще подорожает, дагы кымбаттайт, еще подорожает. дагы кымбаттайт. Вдруг Күтүлбөстөн танги поехали в Питер, тангилер Питерге кетишти. и обратно они должны были возвращаться. Анан кайрадан кайтып келиш керек болду. Вы знаете, в Питере это вокзала много. Билесиздерби, Питерде абдан вокзалдар көп. Вокзал, который направляется туда, ну, как раньше Киев, потом Москва, еще Казан, разные направления есть. Мурун Киевге, Казань шаарына барган, ар кандай бара турган бар жерлер. И потом там брат, я не говорю, что это Люно, Мен- он проводил этих тангишки вокзал, железный вокзал. Ошол жердеги бир тууган ошол темир жолго аларды узаткан. Их надо было отправить Ижевск, именно в сторону Казан, Аларды Казань шаарына ошол тарапка жөнөтүш керек болчу. но он привел их в другой вокзал. Ижевстен. Бирок аларды ал башка темир жолунун И уехал. келди, айылмасына. И тангишки, которые не знают русский язык, бум-бум, Жана билбеген орус тилин билбеген тангилер, они доске смотрят, что их поезда нету. алар карап жатышат, алардын поезди жок. Почему нету? Эмне үчүн жок? Почему нету? Эмне үчүн жок? Нету их поезда. Алардын поезди жок. Потом уже страшно. Анан коркуп башташты. Позвонили в Корею, Анан Кореяга чалышты. маме. Апасына. Мама, я сейчас в вокзале как Апа, потерялся. азыр мен вокзалдамын, жоголуп кеттим. Поезда нету. Поезд жок. Что делать, не знаю. Эмне кылыш керек, мен билбейм. Мама испугалась Апасы абдан чочуду. и отправила деньги. Анан акча жөнөттү. $500 отправила. $500. Потом вот это Люно, который сейчас в Алмате переводит, Люна азыр азыр Алматыда у него в Которого? голове пришла, что я не туда их отвез. которгон ошол адам башында оюнда мен аларды туура эмес жакка алып бардым деген. Он сезди. обратно в вокзал Ал приехал, кайрадан вокзалга келди. их забрал, Аларды алып кетти. и в Питерской церкви они ночевали. Анан Питер жыйынында алар эс алышты. Следующий день другой билет купили, их отправили обратно. Кийинки күнү жаңы билет алып, аларды жөнөтүштү. У тангишки лишний $500 появилось. Тангиде ашыкча $500 пайда болду. И у мамы спрашивает, мама, что делать с этим деньгами? Анан апасынан сурап жатат. Бул акча мен эмне кылайын, апа? Отдай пастор. Пасторго берип кой. И поэтому я купил билет в Корею. Ошондуктан мен Кореяга билет сатып алды. Тогда, до того, как определить душу, Анда жан дүйнөнү так аныктаганга чейин, кажется, что, ой, если что не так будет, что делать? Много мыслей есть. ой, ошондой болбой калса эмне болот деген ар кандай ойлор бар. Но Божий принцип, Бирок Кудайдын принципи, что-нибудь, когда вы хотите получить от Господа, кандайдыр бир нерсе Кудайдан алгыңыздар келгенде, Бог что нам говорит? Кудай бизге эмне деп айтат? Вырви один глаз. Бир көзүңдү алып сал. Вырви один глаз. Бир көзүңдү оюп сал. Царство Небесное, Асман падышачылыгы, счастливая жизнь, бактылуу жашоо войдет только с одним глазом. бир гана көз менен кире алат. С двумя глазами не может войти туда.
Эки көз менен ал жака кире албайт. верить Божьему Слову, Кудайдын сөзүнө ишенүү верить своим мыслям, жана өз ойлоруна ишенүү. такими двумя глазами Ушундай эки көз менен не может войти в райскую жизнь. ал бейиштик жашоого кире албайт. Поэтому многие люди жалуются. Ошондуктан көп адамдар налышат. Господи, я же твои дети. Ой, мен сенин балаңмын го. Почему у меня в жизни это происходит? Эмне үчүн мен жашоомдо бул нерсе болуп жатат? Это происходит. Это не проблема. Бул нерсе болуп жаткандыгы бул маселе эмес. Ты почему страдаешь? Сен эмне үчүн кыйналып жатасың? Потому что ты не оставила твой глаз. Анткени сен өзүңдүн көзүңдү калтырган эмес. Амин. Амин. Мы посмотрим к Римлянам 3 глава, 23 стих. Римдиктерге 3 бөлүм, 23 ырсап. Ушул жазууну карабыз. Римдиктерге 3 бөлүм, 23 ырсап. Вы нашли? Таптыңыздарбы? Потому что все согрешили, лишены славы Божьей. Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай кыла тургандыктан айрылып калышкан. Да, 23 стих. 23 ырсап. Все согрешили. Бардыгы күнөө кетиришти. Для Бога сложно, что делал мы не согрешили. Кудай үчүн бизге күнөө көтөрбөй турган кылыш абдан кыйынбы же кыйын эмеспи? Бог не может делать, чтобы мы не согрешили. Кудай биз күнөө кетире албай турганда кыла албайбы? А почему не отвечаете? Жооп бербей жатасыздар? Может, да? Кыла алат. Тогда в 23 стихе мы согрешили и лишены славы Божьей. Анда биз 23 бөлүмдө биз күнөө кетирдик жана анын даңкынан ажырадык. Почему Бог так делает? Эмне үчүн ушундай кылган Кудай? Причина простая. Себеп абдан жеңил. Чтобы вы оставили 23 стих. Сиздер 23 ырсапты калтырышыңыздар үчүн. Чтобы вы оставили глаз 23 стиха. Сиздер 23 ырсаптын көзүн калтырыш үчүн. Амин. Амин. Почему Бог не благословляет то, что вы сами делаете? Эмне үчүн сиздер өзүңүздөр кылып жаткан нерсеге Кудай батасын бербей? Почему Бог закрывает даже то, что вы сами делаете? Сиздер өзүңүздөр кылган нерсени Кудай жабат. Причина простая. Жеңил, себеби абдан жеңил. Чтобы вы оставили свой путь. Сиздер өз жолуңуздарды калтырышыңыздар үчүн. Чтобы вы оставили свой глаз. Сиздер өз көзүңүздөрдү калтырышыңыздар үчүн. Если вы не оставите это, Эгерде сиздер ошону калтырбасаңыздар, вы не можете войти в жизнь. анда өмүрдүн ичине кире албайсыздар. Вы не можете войти в райскую жизнь. Анда бейиштин жашоосунун өмүрүнө кире албайсыздар. Вы не можете войти в благословенную жизнь. Жана батталуу жашоого кире албайсыздар. Поэтому для того, чтобы вас благословил, Ошондуктан Кудай силерге батасын бериш үчүн Бог делает сначала, вы оставили свой путь. Кудай биринчи сиздердин өзүңүздөрдүн жолуңуздарды калтыра тургандай кылат. Поэтому, если вы признаете, что вы согрешили, Ошондуктан эгерде сиздер мен күнөө кетирдим деп мойнуңуздарга алсаңыздар, и вы все лишены славы Божьей, жана даңкынан ажырагандыгындагы, тогда вы можете оставить себя. анда ошондо өзүңүздөрдү калтыра аласыздар. Потому что вы же согрешили. Анткени сиздер күнөө кетирдиңиздер да. Вы же лишены же. Сиздер Кудайдын даңкынан ажырадыңыздар. Лишены к богатству, Байлыкка боло турган нерседен ажырадыңыздар. лишены к успеху, Ийгиликтен ажырадыңыздар. лишены к счастью, Бакытка боло турган нерседен ажырадыңыздар. лишены к здоровью. Мына деңсоолуктан ажырадыңыздар. Почему лишены? Эмне үчүн ажырадыңыздар? Потому что тогда вы можете оставить себя. Анткени ошондо сиздер өзүңүздөрдү калтыра аласыздар. Тогда вы можете вырвать ваш один глаз. Ошондо сиздер өз бир көзүңүздөрдү оя аласыздар. Поэтому у нас только останется 24 стих. Ошондо бизде бир гана 24 ырсап калат. Что дальше говорит? Улан исине эмне айтылып жатат? Получая оправдание даром по благодати Его искуплением во Христе Иисусе. Бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Исанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты. Когда мы совершенны и праведны, Качан биз жеткилең ыйык адамдарбыз? когда мы обнаружим себя в праведности Бога, Качан биз Кудайдын адилдигинде өзүбүздү байкаганда?
Когда наша праведность, она вечная. Качан биздин адилдигибиз түбөлүккө болгондо. Тогда, когда оставить 23 стих, вы стоите на 24 стихе, тогда вы навсегда праведны. Ошондой болуш үчүн сиздер 23 ырсапты калтырып, 24 ырсапты кабыл алганда түбөлүккө сиздер адил адамдар болосуздар. Сегодня многие люди Азыркы учурда көп адамдар Аваим верят. эки нерсеге ишенишет. Пока в церкви прославление поют, Кудайды даңктоо болгондо жыйында аллилуйя, я белее снега, аллилуйя, мен аппак кардай я тазамын, оправдан, мен акталдым, да, он искупил меня. ой менин күнөөлөрүмдөн куткарды. Давайте помолимся. Келгиле сыйынабыз. Господи, прости меня, я грешник. Теңир кечир мени, мен күнөөкөрмүн. 23 стих тоже есть. 23 ырсап дагы бар. 24 стих тоже есть. 24 ырсап дагы да бар. И они считают, что я верю в Иисуса, Жана алар эсептешет, мен Кудайга ишенем деп. но Библия что говорит? Бирок китеп эмне айтып жатат? С такими двумя глазами Ушундай эки көз менен не может войти в Царство Небесное. асман падышачылыгына кире алышпайт. Тогда погибнут. Өлүшөт. Почему люди этого не могут Эмне понять? үчүн адамдар ушул нерсени түшүнө алышпайт? Потому что 24 стих тоже верят. Анткени алар 24 ырсапка дагы ишенишет, Потому что благодать тоже верят. ырайымга дагы ишенишет. Слово Бога они провозглашают. Кудайдын сөзүн алар жарыялашат, Слово Бога изучают. изилдешет Кудайдын сөзүн. Но Бирок не оставляют 23 стих. 23 ырсапты калтырышпайт. Из-за этого не могут твердо стоять в вере. Ошондуктан так ишенимде тура алышпайт. Иногда праведны, Кээ учурда адил адам, иногда грешны. кээде күнөөкөр, Праведный, грешный. күнөөкөр, Поэтому в конце адил концов, что они говорят? адил адам күнөөкөр, аягында эмне деп айтышат? Прощенный, грешный. Кечирилген күнөөкөр. Это летучая мышь. Бул жарганаттай. Прощенный, грешный. Кечирилген күнөөкөр. Что это значит? Бул эмнени билдирет? Не оставляя свой глаз, Өзүнүн көзүн калтырбай, они хотят верить в Иисуса Христа. алар Иса Машайка ишенүүнү каалашат. Тогда не могут войти в Царство Небесное. Анда асман падышачылыгына кире алышпайт. Филиппийцам 3 глава, 8-9 стих. Филиппийцам 3 глава, 8 стих. Да еще почитаю, считаю ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался, и все почитаю ссор, чтобы привести Христа. Филиптерге 3 бөлүм 8 ырсап. Теңири Машайкасыны таанып билүү артыкчылыгы үчүн башка нерсенин баарын пайдасыз деп эсептейм. Ал үчүн баарынан баш тарттым, Машайка ээ болуу үчүн. 9 стих. И найтись в нем не со своей праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере. 9 ырсап. Мыйзамдан келген өз адилдигим менен эмес, Машайка болгон ишеним аркылуу, ишенимдин негизинде Кудайдан келген адилдик менен ал аркылуу адил деп табылышым үчүн. Найтись в нем. Андан табылыш үчүн, Найтись в нем. табылыш үчүн. Когда вы находите себя во Христе Иисусе, Качан өзүңүздөрдү Иса Машайктын ичинде тапканда, когда вы находите себя в праведности Бога, качан Кудайдын адилдигинде тапканда, тогда, когда вы оставили свое, качан таба аласыздар, качан өзүңүздөрдү калтырганда, как мусор. таштанды катары. Есть ли человек, который крепко держит мусор? Так аябай катуу кармап турган таштанды кармаган адам барбы? Если крепко держит, тогда это не мусор, да? Таштандыны аябай өзүнө бекем кармап турса, бул мусор эмес, э? Ссор, мусор это что такое? Таштанды бул эмне? Должен оставить. Калтыра турган, ыргыта турган нерсе. Павел сказал, Павел айткан, все, что для Павла было преимущество. Павел үчүн жакшы болгон нерсе, Преимущество что такое? Преимущество. жакшы нерсе. Ну, полезно, да? Жакшы пайдасы бар, Пригодится. керектүү. Выгодно, да? Пайдасы бар. Правда?
Тогда вопрос. Анда суроо, Вы сами стараетесь не грешить. өзүңүздөр күнөө кетирбегенге аракет кыласыздар. Вы сами стараетесь делать добрые дела. Жакшы иштерди кылганга аракет кыласыздар. В вашем сердце Өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздө для вашей жизни сиздердин жашооңуздар үчүн полезно или вредно. пайдасы барбы же жокпу? Странные люди сидят, да? Абдан таң кылыштуу адамдар отурушат. Почему не сидят в тюрьме, а тут сидят в церкви? Үчүн алар түрмөдө турбай ушул жерде отурушат. Вредно, да, вредно. То есть старается не Пайдасыз. грешить, это делать добрые дела, это вредно. Тогда где должен сидеть? В тюрьме же. Да, в Күнөө тюрьме. кетирбегенге аракет кылышат, жакшы кылганга аракет кылышат, анда кайсыл жерде отуруш керек? Да. Да. То есть это летучая мышь. Вот. Бул жарганаттар. Душа не такая, Жан дүйнөсү мындай эмес. просто устами так говорит. Жон гана ооз менен ушинтип айтышат. Да. Главное, что Эң маанилүү бул эмне? Нерсе? это в нашем сердце, это полезно. Биздин жүрөгүбүздө бул пайдалуу. Это полезно. Бул пайдалуубу? Поэтому весь мир так идет. Ошондуктан баардык жерде ушинтип бара жатат. Правда? Чынбы? Тогда это все, что в вашем сердце полезно, как мусор, пока не оставит, Сиздердин жүрөгүңүздө пайдасы болгондой сезилген нерсени мусор катары, таштанды катары таштабасаңыздар, вы не можете крепко стоять праведностью Бога. сиздер так Кудайдын адилдиги менен бекем тура албайсыздар. Поэтому многие люди говорят: Ушунтан көп адамдар айтышат: Аминь, Амин. я верю в Мен Иисуса, Иса Машиахка ишенем. праведности Бога. Кудайдын адилдигине. И потом они, когда не могут сколько хорошо делать, Анан алар ушун баардыгын жакшы кыла албаганга келгенде, эта вера тоже разрушится. ошол ишеним дагы бузулат. Почему так? Эмне үчүн ушундай болот? Потому что все, что для нас кажется преимущество, Анткени биз үчүн артыкчылыктай көрүнгөн нерсе, пока не оставляя эгерде биз калтырбай приобрести Христа, Иса Машиахка ээ болгусу келсе, найтись в нем, ошол жерде табылыш үчүн, найтись праведности Бога, Кудайдын адилдигинде табылыш үчүн не получается. бизде ошол биздин колубуздан келбейт. Поэтому у многих людей сегодня Ошондуктан азыркы учурда көп адамдарда есть и праведности, адилдик бар, но несовершенная. бирок жеткилең эмес. Эта праведность тоже иногда хорошо, иногда плохо. Бул адилдик дагы кээ бир учурда жакшы, кээ бир учурда жаман. Святость тоже одинаково. Ыйыктык дагы ошондой. Иногда кажется, я святой, Кээ бир учурда мен ыйыктай көрүнөм, иногда кажется, я не такой святой. кээ бир учурда мен анча эместей. Почему так? Эмне үчүн ушундай болот? Слово Бога меняется, Кудайдын сөзү өзгөрөбү? Слово Бога туда шатается. Кудайдын сөзү ушинтип термелеби? Нет, Слово Бога не меняется. Жок, Кудайдын сөзү өзгөрбөйт. Праведность Бога не меняется. Кудайдын сөзү адилдиги өзгөрбөйт. Просто ваша душа сама Жон гана сиздердин жан дүйнөңүздөр өзү между двумя проектами эки проекттин ортосунда колеблется, шекшенет. не определяется. Так аныкталбайт. Поэтому не можете говорить, что я совершенно праведный человек. Ошондуктан мен жеткилең адаммын деп айта албайм. Я такой, как Иисус. Мен Иса Машиахтаймын. Я свят. Мен ыйыкмын. Через меня Господь Бог прославится. Мен аркылуу Теңир Кудай Поэтому аңталат. я христиан. Ошондуктан мен христианинмин. Сколько человек сегодня смеет такое слово говорить? Канча адам ушинтип тайманбастан ушул сөздү айта алат? Почти нет. Ошондой адам болжол менен жок. Почему так? Эмне үчүн ушундай? Потому что не оставляет то, что мы сами видим. Анткени биз өзүбүз көргөн нерсени калтырбайбыз. Когда мы своими глазами видим себя, Качан биз өзүбүздүн көзүбүз менен өзүбүздү көргөндө, мы же грешные же. биз күнөөкөрбүз. Мы же ошибочные же. Биз ката кетирген Мы же адамдарбыз. несовершенные же. Биз жеткилең эмеспиз да. Правда? Түшүнбө? Нет? Андай эмеспи? Нашими глазами мы смотрим на себя. Биздин көзүбүз менен караганда өзүбүзгө Есть ли среди вас такой, я никогда не грешил. качан күнөө кетирген эмесмин деген адам барбы? Я совершенно поступаю. Мен жеткилең бардыгын кылам деген. Есть ли такой человек? Ушундай адам барбы? Жок. Жок. Нету, да? Жок, Поэтому, кто еще не оставит свой глаз, Ошондуктан өз көзүн калтыра элек адам не может твердо стоять в той вере, что я праведность Бога, совершенно праведник. так бекем ошол Кудайдын сөзүнүн негизинде мен адил адаммын деп бекем тура алышпайт. Я праведность Бога, совершенно чист. Кудайдын адилдигинде мен тазамын дейт. Всю мою молитву Господь услышит точно. Менин баардык сүйнүмдү Кудай так сөзсүз угат.
Почему так с дерзновением не может прийти к Богу? Эмне үчүн ушинтип тайманбастан Кудайга келе алышпайт? Потому что до сих пор в своем сердце еще не оставил свой глаз. Анткени азыркыга чейин өз жүрөгүндө өзүнүн көзүн калтырай элек. Слово Бога не меняется. Кудайдын сөзү өзгөрбөйт. В Слове Господа все Бог уже совершил. Теңирдин сөзүндө баардыгын Кудай аткарды. Бог тоже сказал совершил. Кудай дагы аткардым деп айтты. Иисус тоже сказал совершилось. Иса дагы аткарылды деп айтты. У кого в сердце только проблема остается? Бир гана бул себеп маселе кимдин жүрөгүндө калат? В вашей душе. Сиздердин жан дүйнөңүздөрдө. Человек, кто пока принимает мысли от плода познания добра и зла. Азырынча жакшылык менен жамандыкты айырылмаган дарактын жемишинин негизиндеги ойлорду кабыл алган. Бог сказал, Кудай айтты: мои мысли не ваши мысли. менин ойлорум силердин ойлоруңар эмес. Из-за того, что мы принимаем мысли, которые отличаются от Бога, Биз Кудайдын ойлорунан айырмаланган ойлорду кабыл алгандыгыбызга байланыштуу мы страдаем от того, что Бог не дал нам. биз бизге бербеген нерседен азап тартабыз. Аминь. Аминь. Я желаю вам, что сегодня этот текст, Мен сиздерге да, каалайм бүгүнкү посмотрим и закончим. биз окуган ырсап Числа 14 глава, Сандар 14-бөлүм 1 стих. 1-ырсаптан баштайт. И подняло все общество вопл, и плакал народ во ту ночь. Ошондо бүт жамаат боздоп жиберди, эл ошол түнү ыйлап чыкты. Это какой народ? Кудай эл. Народ Божий, да? Кудайдын элеби, Избранный народ, да? тандалган эле. Почему плакал? Эмне үчүн ыйлашты? Почему вопл всю ночь? Эмне үчүн түнү бою ыйлап чыгышты? Почему через всю жизнь избранный народ страдает? Эмне үчүн өмүр бою тандалган эл кыйналат? Почему через всю жизнь дети Бога плачут, Эмне үчүн өмүр бою Кудайдын балдары ыйлашат? пока принимает от плода познания добра и зла? Жакшылык менен жамандыкты айырмаган дарактын жемиши негизинен каалалган учурда. Аминь. Аминь. Теперь, кто это не принимает, что говорит? Бул ошол нерсени каалалбаган адам эмне деп жатат? 7 стих. 7-ырсап. И сказали всему обществу сынов Израилевых: земля, которую мы проходили для осмотра, очень-очень хорошая. Ысрайыл уулдарынын бүт жамаатына мындай дешти: биз көрүп келген жер абдан сонун жер экен. Да, там были гиганты, Ооба, ал жерде абдан чоң адамдар болушкан. там были противные, Абдан жакпаган адамдар болушкан начар. там были много проблем, опасностей. Көп кыйынчылыктар, маселелер болгон. Что они говорят? Эмне деп айтып жатышат? Очень-очень хорошая. Абдан сонун. Это чей взгляд? Бул кимдин көз карашы көзү? Когда Бог смотрел все, что создал, хорошо, весьма. Качан Кудай бардык жараткан нерсеси жакшы, бардыгы абдан жакшы экенин көргөндө, Аминь. ошондой. Человек, кто оставил свой глаз, Өзүнүн көзүн калтырган адам, человек, кто оставил свое рассуждение, өзүнүн ой жүгүртүүсүн калтырган адам, тогда может поступить как Иисус Навин и Халев. ошондо Иисус Навинде жана Халепте болуп кала алышат. Только они вошли в хананскую землю. Бир гана ошолор Ханан жерине кире алышты. Остальные, А калгандары болсо, да, правда, из Египта вышли, ооба чынында Египеттен чыгышты, от греха освободились. күнөөлөрдөн бошонушту. Это не значит, все могли войти в хананскую землю. Бирок мунун баардыгы ошол Ханан жерине кире алат дегенди билдирген эмес. Освободились от греха. Күнөөлөрдөн бошонушту. Это не значит, все могут войти в райскую жизнь. Мунун баардыгы бейиштик жашоого кире алат дегенди билдирбейт. Это кому дано? Мунун баардыгы кимге берилген? Человек, кто оставил свой взгляд. Өзүнүн көзүн, көз карашын калтырган адам үчүн. Тот человек может войти в его мир обетования. Ошол адам Кудайдын убадасын ичине кире алат. Аминь. Аминь. Поэтому в конце что написано? Ошондуктан айыгында эмне деп жазылып турат? 10 стих. 10-ырсап. И сказала все общество побить их камнями. Ошондо бүт жамаат буларды таш бараңга алыш керек деп кыйкырды. Почему они же верующие в Бога же? Эмне үчүн алар Кудайга ишенген адамдар да? Почему между верующими разделение произошло? Эмне үчүн ишенгендин турсунда бөлүнүү болду? Почему большинство верующих, они хотели побить
Иисусна вина и хлеба. Эмне үчүн алар халифти жана Иса навинди ташкаран кылгысы келген? Для тех, кто не оставил свой глаз, Өзүнүн көзүн калтырбагандар үчүн не могут понять то, что говорит Иисус на вин и хлеб. Жапон айткан халиф жана Иисус навин айткан нерсени түшүнө алышпайт. Как эта земля очень-очень хорошая. Бул жер абдан жакшыдай. Ты врешь. Сен ылдап жатасың. Это ложь. Бул калп. Это ересь. Бул жалган нерсе. Это не может быть. Мындай болушу мүмкүн эмес. Ты видишь, Сен көрүп жатасың. там гиганты. Ал жерде чоң адамдар, алып адамдар турушат. Как ты смеешь говорить, что это очень-очень хорошее? Сен кантип ошол абдан жакшы деп айта аласың сонун? Так же одинаково. Ошондой эле окшош. Многие верующие люди Көп ишенген адамдар хотят побить тех, кто оставил свой взгляд. өзүнүн көз карашын калтыргандарды ташпаран калгысы И келет. говорит, что у нас нет греха. Жана бизде күнөө жок деп айтышат. Мы праведные. Биз адил адамдарбыз деп. Тогда что они говорят? Алар эмне деп айтышат? Ты не видишь, Сен көрбөй ты жатасың же ба? грешишь. Сен күнөө кетирип жатасың да. Ты не видишь, Сен көрбөй жатасың у ба? тебя сколько плохая проблема. Канча сенде жаман көйгөлөрүң бар. Как ты можешь говорить, что у тебя нет греха? Сен кантип менде күнөө жок деп айта аласың? Как ты смеешь говорить, ты праведный? Сен кантип мен адил адаммын деп айта аласың? Это ересь. Бул жалган нерсе. Это большой вред. Бул абдан Ты обманываешь. чоң күнөө, сен алдап жатасың. Надо таких камнями побить. Мындай адамдарды ташпаран кылыш керек. Сегодня абсолютно одинаково происходит в нашей жизни. Ошондой эле биздин жашообузда ушундай окшош болуп жатат. Я не говорю, что израильский народ, они не верили в Бога. Мен айткан жокмун, Израиль эли Кудайга ишенген эмес деп. Вопрос заключается в том, что, веруя в Бога, они одновременно верили себе. Бул жердеги айта турган нерсе, алар Кудайга ишенип туруп, Кудайга да ишенип, өздөрүнө дагы ишенишкен. Что? Ты говоришь, что мы не веришь в Бога? Сен эмне, сен бизди Кудайга ишенбеген деп айтып жатасың Только ба? ты один веришь в Бога? Сен бир гана өзүң Кудайга ишенесиңби? Не говори, что они не верят в Бога. Алар мен Кудайга ишенбейт деп айткан жокмун. Но я могу говорить, Бирок мен айта алам, они не только верят в Бога, алар бир гана Кудайга ишенишпейт. и верят своим глазам. Алар өздөрүнүн көзүнө дагы ишенишет. Поэтому говорят, что мы оправданы, Ошондон алар айтышат, биз акталдык деп, одновременно говорят, что мы грешные. ошол учурда дагы биз күнөөкөрбүз деп. Это самый ключевой вопрос в сегодняшний день духовной жизни. Бул эң маанилүү суроо азыркы руханий жашоодо. Дорогие братья и сестры, Кымбаттуу бир туугандар, я желаю вам, чтобы вы могли войти в Ханаанскую землю, мен сиздерге каалайм, сиздер Канаан жерине кире алышыңыздар деп. где верою все, что Бог обещал, захватывайте. Ишеним менен Кудай убада кылган нерсенин баардыгын алыш үчүн. Все, что Бог уже обещанием дал, вы завоеваете. Баардык убада менен берген нерсени сиздер жеңиңиздер. Вы действительно Алыңыздар. можете управлять над этой землей. Сиздер чынында бул жер жүзү менен башкара аласыздар. Когда эта война начинается, Качан бул согуш башталат? когда в вашей жизни отступление назад заканчивается, Качан сиздерде артка бара турган жол түгөнгөндө? тогда, когда вы оставите свой глаз. Качан сиздер өзүңүздөрдүн көзүңүздөрдү калтырганда? С того момента Ошол учурдан баштап начинается верою завоевать. ишеним менен жеңүү башталат. Все, что вам кажется невозможное, Сиздерге мүмкүн эмес деп сезилген нерсенин баардыгы, вы тогда верою можете все завоевать. ошондо сиздер ишенимдин баардыгын жеңе аласыздар. Тогда вы можете жить в Ханаанской земле, где течет молоко и мед. Ошондо сиздер Ханаан жеринде бал менен сүт аккан жерде жашай аласыздар. Аминь. Аминь. На этом закончим. Ушундай Давайте ала помолимся. чыгарабыз, сыйынабыз. Дорогой Отец Небесный, мы благодарны Тебе. Кымбаттуу асмандагы Ата, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Ты через Иисуса Христа спас нас от греха. Сен бизди Машиах аркылуу күнөөлөрдөн куткардың. Ты нам даровал жизнь вечную. Сен бизге түбөлүк өмүр бердиң. Скоро Рождество. Жакында Исанын төрөлгөн майрамы болот. Мы хотим прославить Тебя через это мероприятие. Ошол иш-чара аркылуу сени даңктагыбыз келет. Чтобы не знавшие эту истину, тоже увидели славу Твою. Ошол чындыкты билбеген адамдар сенин даңкыңды көрө алыш үчүн Ты помоги нам сен бизге жардам бер. в спектакле, Спектакльда, хоре, хордо, в том, что мы сейчас готовимся. жана бизди ардап жаткан бардык Ты нерселерде помилуй нас. сен бизге ырайым кыл. Тоже дай нам подходящее помещение для Жана этого. бизге ыңгайлуу боло тургандагы өткөрө алып турган жер бер.
Чтобы тем, что Иисус родился на этой земле, ушул Иса Машиах бул жер жүзүндө төлөгөндүгү аркылуу мы могли радоваться вместе. биз чогуу кубана алыш үчүн Да, ты прославишься через нас. сен биз аркылуу даңктал. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Все мы поручаем в Твои руки. Баарын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Исанын исине сыйындык. Аминь. Аминь.